Сиздин чалууңуз боюнча келдик да. Аябай жумуш көп болуп кол бошобой. Бир жактан айткан сөзүңүзгө мен вообще чыдай албай келдим да. Каяка комментарий жаздыңыз эле? Мен Инстаграмга комментарий жаздым сизге, ошол жактан. Комментарий. Не деп жаздыңыз эле? Менин 3 балам бар. Жалгыз бой энемин, математикамын. Кайрымдуу инсандар болсо, мага кайрылып, баламдын комплекс дарысын алып бергенде жардам бериңиздер. Өзүм квартирада турам деп номеримди жазгам, таштагам. Арадан 2 күн өткөндөн кийин эле бир байке чалды. Ушундай комментарийден шарттатпай алып коелучу. Не деп чалды? Мен комментарийден окуп калып, Инстаграмдан көрүп калып чалып жатам. Неме жардам сурап кайрылып турсаң, эгерде төшөк жагына кандайсың, не макул болсоң, мен ошол 2000 дарынын акчасын берейин деп. Төшөккө чакырдыбы сизди? Төшөккө чакырды, өзүмдөн Ошого макул болсоң анан кийин жардам берем дедиби? Ооба, ошого макул болсоң жардам берем деди. Телефон номери бар сизде? Бар. Бул биринчи жолу эмес, бир эле жолу эмес, мага 5 жолу чалышты, 5 түрдүү адам. Бардыгы ошол жөнүндө неме кылышты. Бардыгы ошо төшөккө чакыртабы? Ооба. Мен комментарийга деле жазганмын. Сураныч мени мыскылдап, неме кылып, жазбаңыздар, чалбаңыздар, жардам берсеңиздер, чын көңүлдөн берем дегендер болсо чалсын деп жазгам да, бул жердечи. Себеби мен 2 жолу турмуш көргөм. Кайра жаңылгым келбейт деп комментарийга толук түшүнүктүү эле кылып жазгам да. Болгону улуу бала. Жардам берем деп атат, бирок төшөккө чакырып атат сизди. Ооба. Ошентип мен аялым төрөдү, мындай болду, тигиндей болду, төшөккө кандай карайсың? Эгер жакшы болсоң, мен ошол жагынан жардам берейин. Башка мындай чын жүрөктөн жардам берем дегендер болдубу? Жок. Такыр болгон жокпу? Мына Кудайдын ыйык күнүндө Рамазан айында айтып атам, андай адам болгон жок. Вообще башка мындай мамлекет тарабынан бир жактарга кайрылдыңызбы? Мындай жардам ала алдыңызбы? Создачтадан бирмеше кун келген. Андан кийин Балбак Төлөбаевдин өзүнүн комментарийсине жазып отуруп, мен 1 литр май, 1 килограмм рис, ошентип 2 килограмм un кылып алып. Мэрияданбы? Мэриядан. 1 килограммдан алып келип берди. Андан кийин өкмөт жактан Болду. Значит, келиптир да жардам, Азыр муктаждык дарыга болуп атабы сизге? Ооба. Балаңыз кандай? Ооруйт дейсизби? Балам эпилепсия менен өлөт. Конвлекс деген дары ичебиз. Азыр оорутабы? Азыркы момент уже кечкирип калат го, ошол моментте башталат. Кармайбы? Кармайт. Мурдунан кан кетет, оозунан кан кетет, кадимкидей тили артка тартылат. Дары жоктун айынан болду азыр? Дары ичсе андай болбой калабы? Канча сом турат ал дарысы? 2000 сом турат, түштөгө. Мен ошон үчүн адамдарга кайрылган болсом, балаңызга дары алыңыз. Балаңызды жакшы караңыз, бул эпилепсия өтө неме. Андай комментарий жазгандар, булар менен азыр мен кайрылуу жасайм. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы менен бул? Кандай? Мынандай кылып уруп туруп ал сизди кандай бул? Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Бүгүн 4-май күнү. Аябай кейиштүү, аябай бир жагымсыз окуяга күбө болдум. Колунда 3 айлык наристеси бар, боюнда дагы бар. Өзү жапжаш, 2000-жылкы. Жапжаш келинди күйөөсү сабап көчөгө чыгарып койгон. Өздөрү бир квартирада жашаган бир боорукер адамдар көчөдөн таап алып, жандарын алып келип, жанында бир бош квартира бар экен. Мүмкүн болушунча жардам берип, төшөктөрдү берип, ошол жерде багып атыптыр. Бизге кабар келген, анда алдыдагы видеого күбө болуңуздар. Бияк өзүнүн квартира турбайбы бул? Бош квартира барбы бу жерде? Бирөө бош болчу, биз койгонбуз да. İçinde bir nechasi barбы? Жок, эсти жок. Мен киргизип алайын деп, мен 4 балам бар да. Жака кирди? Атыс кошунабы? Чекускайда. Саламатсыздарбы? Чечип кириш керекпи? Жок, киребиз. Сиз менен киребиз.
Кичинекей бала бар экен да. Канча жашта? 3 айлык. Азыр мен тарттым уже. Андай бет жүз көргөн. Ой, эшик ачылып турат да, тиги салып коюштар. Ким сабады сизди? Жолдошуңуз сабады. Вообще олой кетип турбайбы? Кайтып калган да. Мындан да жаман беле. Качан болду? 20 күн болуп калды. Эки көзүм ачылбай калган, эң ушунча болду. Başınız ağrıyan yok mu? Kuskan yoksuz mu? Жок, бирок мурдуман түкүргөндө оозумдан кан чыгып атып тургандай болбой калды азыр. Азыр башыңыз оорубай элеби? Жок. Баштарыңыздан бери чечип кетип турбайбы? Бул кайтып калган. Каякта ал бала? Беловскийде. Белоцкийлик өзү. Жок, мына Садыгалиева жашайт, ошол жакта жумуш кылып атат азыр. Сүйлөшүп атасыңарбы? Жок. Мен телефонум жок. Издебей атат дагы. Издегендер бул жактан бейт окшойт, сизде? Жок, издебесе керек. Билбейт. Биякта экенин билбейт. Магазинге келатсам мен. Көчөдөн таап алдыңарбы биякта? Көчөдө жүрдүңүзбү? Тартқан ошо баласы менен жанында калыптыр, баласы колунда бир пакет бар экен. Анын аябай кыйналып ошо. Кайка барышын билбей эртең менен. Көчөдө жүргөн да турабы? Мен ертиштип келдим. Мен биз өз квартирамыз да. Хозяиниңер билеби биякта? Хозяинге айттым да, бир комнатаңыз бош бол, хотя ошол жерде жанында калбай биз сени карайбыз. Төшөк берип, жылытып аны. Ошо кечектен бери ушинтип карап атабыз. Курсактарды тоголой азыр. Курсам тоголуп, төшөктөн 3 айлык бала экен, бу? Еще боюнда. Дагы боюңузда барбы? Bu emniyesi, köyümüzde balanız kalmadı mı? Yok. Şu balanız hem boyunuzda da. Ошо алдырасың деп салыпты да. Оюндагасын алдырасың деп саладыбы? Нас беле? Жок, чипейт экен. Ичпей турушунча саладыбы? Канча жыл болду жашаганыңар? 1,5 Жаш келин келмейтин. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы менен бол? Кандай? Мынандай кылып уруп тургалы сизди кандай бул? Эветкен башында. Ben kolmen urmak kendim. Tumen. Ата-энеңиз барбы сиздин? Нукатта файлда. Билбейт азыр алар мындай болгонуңузду. Жок. Атыңызды айтпаңыз анда. Азыр биякта запись болуп атат, атыңызды айтпаңыз, айылыңызды айтпаңыз. Акчаңыз бар жаныңызда? Жок. Ошо памперсина бала деген смес кеткен да сүттү. Мен продуктты таштасам тамак саман каралашып турасыздар да. Benim canımda da film hazırlığı da. Yoksa çalışı isteyecek mi de? Менде бар. Mağazı böyle. Buna da koşmuş. Ошо смесине анан памперсин алып турсам жол ачылса айылга кетем деп атат. Ошондой кыласыз да, айылга эле кетиңиз ата-энеңиздин жанына бир турганда. Силер кетпейт экен, орга кетпейбиз. Азыр бүгүн 4 болду, 10 6 күн кичине каралашып туруңуздар, сиздерден сураныч. Жол ачылгандан кийин аны мага чалсаңыздар мен салып берейин. Кече бир ошко кетиптир, ачып келди жол. Кошуңузду. Сураштырып көрөбүз кандай? Сураштырып көрөлү, болсо сразу эле салып беребиз. Жок, мынайым кичине неме кетсин көк аласы. Вообще бул менин кантип кирип барат азыр. Ата-энесинин деле жүрөгүн оорутат мындай боюнча. Сотрясениясы конкретно да бул кандай? Бул эркектердин дагы бетин мындайын көргөн эмесмин мен. Мынчалык көк ала болгон. Боюңан алдыр деп ушунча сабадыбы? Анан жообун берип туруп көчөгө чыгарып койду, э? Мен алдырбайм деп, алдырбасаң өзүң жашайбер деп жооп берип. Талак бердиби? Сени үйүңө жеткиребиз. Азыр кызалат болбойт. Неме болуп тур. Апаңанда жанына барсаң аны апаң чечет да. Өзүң жоош кыз окшойсуң, 2000-жылкы болсоң, анан азыр 2000-жылкылар таң эле болчу эле, азыркылар, э?
ушунча жош болсоң ушунча сабаган болсо ии. Ичпей эле. Мейлі, кириңиздер, Биз дагы кетели. Макул. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Эсиңиздерде болсо мен кече күйөөсүнөн таяк жеп, көчөдөн бирөөлөр таап алып үйүнө киргизип алган келин жөнүндө видео чыгарганмын. Бүгүн өзүнүн туугандары келип алып кетти. Биз туугандардын колуна тапшырдык. Сарсана болбоңуздар, туугандар баары жайында. Кыргызстандын ар тарабынан, керек болсо Россияга чейин, Россиядан бери мага кайрылышып, биздин үйгө алып келип бериңиз, биз багып туралы, биз каралашып туралы деп мага кайрылгандар көп болду. Сиздерге чоң рахмат. Эми сарсана болбоңуздар. Ал келин туугандарынын колуна тапшырылды. Алдыдагы видеого жалпыңыздар күбө болуңуздар. Калганын аксакалдар өздөрү баргандан кийин бетиме отуруп сурайт да. Азыр бул жерде элдер дагы бар. Азыр телефонду өчүргүлө. Ооба, жош эле. Кийин сүйлөшөсүздөр. Кийин сүйлөшөсүздөр. Атың ким сен? Мурат. Мурат. Тайкес болсу. Тайкес менен бир тууган. Бир тууган тайкес. Ошондойбу? Ооба, апам бир тууганын исими болсу. Азыр эми бул бирөө келет деп атат да. Алып кетет сеничи. Нокатка сразу чыгасыңарбы азыр? Азыр ошколор барабыз, ошколордон рабочий барып, рабочийден сразу. Машина менен келеби, сага келе турган адам? Шлагбаумга машина менен келет, жарым саатта. Ага чапарга биз. Түшүндүрүп, жөө түшөсүңүз. Анда менен кете бересиңер, шлагбаумга чейин жетирип коеюнбу? Болот, Жола чыктык силер Ошчага. Амалын табат да кыскасы. Ошо мына тапшырдык. Карындашың да турабы? Карындашың тапшырдык. Милицияга сен жазайсың да? Жок. Карантинде күйөө болгондо өзүм менен таап сүйлөшөм да. Күйөө баланы билесиңби? Эми ал тууган урук өзүңөрчө четишесиңер аны. Биз мындайда биз бирөөнүн семьясына киришкенге акыбыз жок. Бул семейный проблема. Мына самый главный аманат карындашыңдын колуңа тапшырдык. Ооба. Мына кичинекей баланы урутпай аман эсен жетип ал. Бул жагы өзү кеш болот, балдар менен. Все, анда жүргүлө кеттик. Мен машина менен шлагбаумга чейин, машинаңарга чейин жеткирели. Силерге ак жол аман эсен жетип алгы. Каражат барбы акча? Жетип ала турган, а? Кеттик. Все, кеттик. Рахмат дейм. Кеттик. Мо байкеге рахмат, үйүнө киргизип ушул жан жабатканда көчөдө кылган булчу. Мына кыздар таап алган, мына силерге рахмат. Силерге отдельно келебиз. Силердин да проблемаңарды чечиш керек. Жок, продуктысын силер алып алгыла. Болду, бул кетет да майылга. Продукта силерге. Ооба. Рахмат Макул байке, сизге рахмат. Жардам бири-бирибизди жетелешип, ушундай кыйынчылыкта, ооба. Силерге рахмат, самый главный. Ушу баткырып. Азыр бул кыздын паспорту сиздеби? Колумду жетектеп жүрөм. Бердиңизби? Бердим паспортун. Все болду. Кеттик анда, кетели. Макул байке, сиздерге рахмат. Чоң рахмат.